Кыргызстан жана Өзбекстан аркылуу каттоо жолу эки өлкөнүн жарандарына оңой болуп калды. 26 январдан баштап Өзбекстандын Фергана шаарынын автошах бекетинен Кызылкыя шаарына жаңы каттам жолго коюлду. Бул каттамдар мурда иштеп келген, бирок пандемия убагында чектөө киргизилген болчу. Андыктан 3 жылдан кийин кайрадан жанданды. Эрте мененки таңдан жолго чыккан Кызылкыя бекетинен микроавтобус 39,5 км аралыкты басып өтүп Фергана шаарына алгачкы жолоочуларын 45 мүнөттө жеткирип келди. Пассажирларды алып келдик, 20 адам алып. Кызылкыядан биринчи каттамды баштадык. 20 адам алып келдим. 45 мүнөттө келдик. Эл абдан кубанып жатат. Жол акы да арзан. Yo'l kira haqqi ham arzon. Mana erta bilan biz Kırgızistan'dan mana Farg'onaga keldik, tamoshlardan o'tib. Кыргызстандан Ферганага келдик, Бажыдан өтүп келдик. Эки президент ушул каттамды ачып эки элдин жүрүшүнө шарт түздү. Жол акы да кымбат эмес. Yo'lovchilarga mana qulay joy, tinch, mana bemalol kelib boshlaga o'tirasizlar, ketaverasizlar. Баткен жана Фергана облустары үчүн бул каттам эки республиканын жарандары үчүн маанилүү каттамдардын бири. Endi bundan maqsad aholimizga qulaylik yaratish. Эки өлкөнүн элине шарт жараттык. Маршруттардын каттамы күнүнө 4 рет болот. Кыргызстандан дагы 4 каттам бар. Qo'shni Qirg'iziston Respublikasынын aholisiga qulaylik yaratish maqsadida. Bu биздин эки элдин достугу биринчи. Эки элдин катташтыгы эң жакшы мамилелерди берет да. Ошол биз негизинен биз элдерге жакшы болсун деп атабыз, элдер кыйналбасын деп атабыз. Автобус жүрбө бизге Фергана, Кызылкыянын аралыгында биздер элдер барды, бири менен бири аралашып туулган болуп кеткен да. Биздин, например, Кубасайга көп барышат, бизден Кызылкыя шаарынан Ферганага, Балинсага келишти. Аябай бизде жүргүнчү көп болуп атат. Ошого элдердин талабы дагы болду, элдер суранышты. Негизинен биз эки элдин достугу. Бир күндө жалпысынан 8 жолу каттам амалга ашырылып, Кызылкыя жана Ферганадан таңкы саат 8:20 баштап өз аракеттерин микроавтобустар башташат. Мындай аракеттер калктын талабына ылайык иштөө тартиби көбөйтүлөт.